Эми урматтуу коллегалар, мына биздин границада канча биздин жарандарыбыз сыртка чыгарынасында по факту, перед фактом билеттерди сатып алып, соттордун токтому ограничение на выезд дегенди ошактан угуп алып, же ошактан штрафтарын төлөйүн десе, терминал, в смысле, ошактан именно аэропорттон төлөй албайт экен да, границалардачы. Анан бул да ошого кошумча кылдырып, мисалы ДТП, безопасный город боюнча штрафтарды, если обновление программы болбой калса, оказывается, же старый адреске жөнөтүп койсо, адамдар албай калышат экен да. Бул жерден деле мына сиздер киргизип атасыздар да. 261 берине чыгууну чектөө жөнүндө арыздарды кароо депчи. Биринчи пункту. Эгерде келбей калуунун себептери жөнүндө маалыматтар жок болсо, же болбосо, сот келбей калуу себептери негизсиз деп тааныса, мындайда официально, урматтуу коллегалар, официально гражданин числится по одному адресу, туурабы? Мисалы. А бирок фактически ошол адрес менен жашабаса, разный ситуациялар болот. Башка жерде жашап калса, уведомление ошака келет экен. Анан ошака келген уведомление урматтуу Надиреже, урматтуу төрага Сураныч, пожалуйста. Надира, сиз андай депутатты мындай сүйлөп атканда мындай тоскоолдук берип атынан андай сөз сүйлөбөңүз, сизде суранып кетебиз. Дагы бир жолу сурайм. Эми сиз аксакалсыз. Бул жерде мыйзам өтпөй калса да биз күдөлүү эмес. Ар бир депутат сүйлөп, оюн айтып, кийин дош берди. Эгерде эч ким унчукпай берип койсо, анда жаман ойго кетсек болот эле. Ар бир депутат өзүнүн оюн айтып атпайбы? Айтып, ошого далилини келтирип, кийин дошко койгондо дош кошуну беришти. Ошондуктан биз бирөөнүн дошуна ээ боло албайбыз. Бирөөнүн сөзүнөн сөздү ала албайбыз. Эми далилсиз болсо булар жооп берет да. Жок, мен эми жакта депутат сүйлөп атат. Башка маселеге өттүк уже. Ал маселе кетти. Кийинки маселени карап атканда депутаттын уланса болобу? Уланта бериңиз. Ойдон неметип атасыздар да, бөлүп коюп атасыздар, кечиресиздер. Урматтуу эми өкмөттө ушул мыйзамды алып келген Минюст да. Эми жанакы Надиреже, мага сөз бергилечи, пожалуйста. Эми Сураныч да, урмат бергилечи сөз. Усатпы? Уланта берейинчи. Кечиресиздер. Рахмат. Анан немеде безопасный город боюнча, мисалы мен эмнеге айтып атам, штрафтар бир адреске келет экен, мына бизге жарандар кайрылып атат да. Анан обновляться этпейт база да, цифровизация хромает. Баарыбыз билебиз. Бул бир. Анан буну да алып келсек, эгер биз силерге ооба чектөө киргизип атасыңар, төлөш керек, бардыгы сотко да келиш керек, а бирок башка адреске келип калсачы. Көптөгөн мигранттарыбыздын адрестери, мисалы, айылда регистрация турат, өзү деген шаардык квартирада турат. Же вообще Москвада, Россияда жүрөт. Анан кайра келип калса, кайра чыга албай калабы да. Ошол нерселерди биз ойлосок жакшы болмок да. Же буну деген по факту төлөй турган штрафтарын аэропортто коюп бериш керек. Терминалдар жок. Канча нерсеси болот атат. Ошо негизи деген эски адрес не эски, а негизи деген по факту проживания по документам бир адрес болуп калса деле, но фактически адрести билбесе, ошака жөнөтүлөт экен, человек не в курсе, анан штрафтар пенилер кете берет, это все сотко да келбей калат, он извещение не получает же. У нас то же самое же, многие вопросы көтөрүлүп атпайбы. Мы фактически кагазда регистрация болгон адреске жөнөтөбүз дейт. Урматтуу коллегалар, можно да, пожалуйста. Бияктан бир неметип, бияктан Сураныч да, катуу аябай мешать этип атасыздар. Сураныч. Ошол боюнча деген кайра эле биз адамдарыбыздын укуктарын чектеп коюп атабыздар да. Ошол салык кызматы, эми башкасы бүтүп ушул жактан чектетпей эле койбойсуздарбы? Анысы эле кошумча мындай алимент жагынан чектейбиз деп көтөрүп атабыз, макул. Безопасный город штраф төлөгөн жоксуң, тиги 1000 сом үчүн адам деген $1500 билет сатып алса учпай калып атат. Анан буну да азыр киргизип чектөө киргизип койсок, регистрация болгон адрестен келип калса, сот чечим чыгарып койсо, все, адам деген по факту аэропорттон шарт түзүп бербей жатабыз да. Эгер шарт түзүлүп берсе, пожалуйста. Адамдар ошактан төлөп берет эле. Канча миң адам убыток болуп атат да. Эльвира Жиргалбековна, тут это уже действующая норма. Как действующая норма? Да, это действующая Извещенного надлежащим не Мы сейчас просто, получается, что вы делаете механизмы.
Не, а как механизм? Я вот об этом и говорю, что жалобы идут на вот это, на вот эти штрафы. Да, ну идут, потому что это уже действующая норма. Мы сейчас был механизм только сейчас расписали. Что вы и делаете? принесли. Если говорить о налоговой, да, задолженности, то в принципе это налогоплательщику полностью это вручается, доказывается, и после этого только. То есть у Алтынбек нас нет Мырза, такого, правильно, признано это. налоги все должны платить, правильно, штрафы, пени тоже должны быть, правильно, сроки проходят. Но есть один момент. Человек, вот сейчас, но перед Новым годом, увидите, опять будет сотни случаев. Человек купил билеты, едет на Новый год с семьей, потратил на человека 500-600, ну как минимум долларов. Перед фактом в аэропорту им говорят, у вас ограничен выезд. Это немножко другой случай. Скорее всего, Нет, это ну то, вы же что здесь по безопасному городу вы Нет, говорите. да, это есть. Но вот здесь же тоже же в Нет, итоге ограничения в на нашем выезд. случае, Эльвира Джергалбековна, это уже признано, то есть плательщик, он сам признает о том, что да, я должен, дегенден кейін ғана мы выставляем туда. И мы сейчас привели это к чему? Потому что есть решение коллегии Конституционного суда, поэтому мы это все, чтобы нормативно привести, поэтому мы сейчас пришли. Ну вот в этой же статье у вас есть, что к подаваемому заявлению об ограничении выезда должно быть приложено доказательство наличия у налогоплательщика признанной задолженности в размере, превышающем 1000 расчетных показателей ДМБАР. Турау? Да. Вот, и смотрите, почему тогда на местах вы не создаете условия? Ну, тем более вы знаете, что есть такая проблема с билет Турвайспа. А почему нельзя сделать, чтобы на местах оплатили? На местах? Да, Прям вот в аэропорту, допустим, чтобы это человек же не уже страдал. решением суда же происходит. Эльвира Джергалбековна, бұл жерде соттың шешімі шыққан, плательщик уже признал, что он должен, и только его мы ограничиваем. Алтынбек Мырза, анда мы друг друга сейчас не слышим, да? Я доношу мнение, может, сумбурно болып қалды, ну, в сфере наших этих, в свете вот последних наших обсуждений. Для меня, вот если к нам обращаются, вот это одна из причин, получается, почему ограничение въезд болоткен, да, могу штрафтар. Почему нельзя сделать так, чтобы на месте оплачивались в аэропорту? Нет. Да, Искендер Мырза, жоп беріңіздер да. Как можно решить? Біз ошоны мы хотели это внести, киргизелдегенбиз. Бирок Конституционный соттун эмеси боюнча, заключениясы боюнча, мындай деп айтты да, сот чечим чыгардыбы об ограничении, сот гана аны ала алат дейт. Жоқ, чечим болду, штраф болду, тура, болсун. Биз мындай деп Ну, как на границада ошону аягына чейин отрабатывать етіп бербейсіздербі? Мен ошону түшүндүрүп бере албайтам, да? Эльвира Джергалбековна, мындай дедик да. Человек, вот есть штраф 1000 сом, он заплатит, вылетит, он потратил столько тысяч на билет. Эльвира Джергалбековна, мындай болду да. Биз да ошентип сунуш бердик да. Чечим чыгарып атканда төлөнгөндөн кийин анда бул чечим жокко чыгат десе андай болбойт деп мындай ушундай заключение алдык. Ошондуктан бизде да болбой калды азыр эми юристтер жакшылап түшүндүрүп берет болуш керек. Эльвира Джергалбековна, можно, да, я объясню? Здесь, в нашем случае, в налоговом случае, да, здесь говорится о том, что судились, все процедуры прошли, и после этого уже как бы доказанная сумма уже. Факт. То есть он неожиданно там в аэропорт приехал и выясняется, что он налоговый должен, да инжир жок. Нет. А вот тут я поспорю, потому что когда к нам, ну, к парламенту, к депутатам, вот ко мне лично обратились, и это в социальных сетях целые треды, люди начали жаловаться. Ну вы же все читали, ну и бар народ раз на Эльвира интернета. Джергалбековна, то, что вы говорите, это не МВД, про злостного. безопасный город. Нет, не только это. Сот полсо, вот приходит оказывается уведомление по тому адресу, на котором зарегистрирован этот человек. Но он там, если не живет, ну вот так случилось обстоятельства, он где-то на Исыкуле прописан, он в Бишкеке квартиру снимает или еще что-то, да. Я, говорит, и не в курсе, что вообще судебный процесс был, да. У нас же и судебными многими повестками так, ну ладно, вы мало, наверное, судились, я много судилась, поэтому я просто знаю, что такое бывает, да? Вот давайте просто тогда это не к вам, вот Минюст, как можно решить, а? Нет, ну раз это же вы все знаете, что есть здесь эта же проблема. конкретно вот посмотрите о том, что ограничение на выезд может быть, это действующая норма налогового кодекса, статья 87. А почему нельзя сделать так, чтобы он на месте заплатил в аэропорту, он не это против? предусматривает. В данном случае это была позиция суда о том, что суд выносит решение, определение, да, об ограничении выезда. И, соответственно, суд также принимает решение о снятии этого ограничения. То есть в данном случае, когда налоговая задолженность признается, это вот все документы об этом должны быть
Получается, налогоплательщик должен оплатить эту задолженность. Да, Если он правильно. ее не оплачивает в течение какого-то времени, только потом налоговая обращается в суд, чтобы ему ввели ограничения на Нет, выезд. Зарема То Им, есть это мне не- сейчас Алтынбек Мырза пояснил, я То есть поняла. это не сразу, как только вот он признал свою задолженность. Ему дается время погасить ее. Он ее не погашает в течение определенного времени. И потом только налоговая обращается. для Зарима- того, Хорошо, чтобы там ему- по старому адресу прислали. Человек и не в курсе, что вообще судебный процесс прошел, он в одностороннем порядке его оштрафовали. Хорошо, он не оспаривает. Но он приехал в аэропорт, купил билет, а там на месте ему запретили выезд. Что человек должен? Опять в суд должен Да, идти? Эльмира мындай кылайлы, Ошону мына түшүндүрүп бере алышпайт да? суроо бергенде кыска эле жооп берип койгулачы, жалпак тил менен бергилечи. Ошо кайра, ошактан сот чечим бар экен, макул. Он кайра сотко аш керекпи? Ооба, Эльмира Жылгонбекова Всё, мына. вот Кайра теперь мы барыш дошли. керек. Кайра барыш керек. Все, Все, рахмат. рахмат.